Кыргызстанда TikTok жабылат. Мандатынан ажыраган Өмүрбек Бакировко иш козголуп сурак берүүдө. Ал эми президент бүгүн футбол ойнойт. Коомдогу окуялар топтомун айтып берем, амансызбы? Улуттук коопсуздук комитети Бишкектеги мектептердин биринин директору пара алып жатканда кармалганын билдирди. Атайын кызмат ал балдардын биринчи класска киргизген ата-энелерден акча жыйнаган коррупциялык схема түзүп алганын маалымдады. Обнаружены денежные средства, две купюры номиналом 100 долларов США. Раз, два, три, четыре, пять купюр номиналом 1000 сомов. BG 45 19 474, серии PH 17 24 46 76 B. Кармалган директор ата-энеден акча талап кылган, эгер баш тартса баланы мектепке кабыл албайм деп коркуткан. Мындай фактылар Бишкекте көп болуп жатат, дейт коопсуздук комитети. Билим берүү жана илим министрлиги жана шаардык мэрия буга байланыштуу комментарий бере элек. Ушул жылдын май айында президент Садыр Жапаров балдардын мектепке акысыз билим алуу укугун ишке ашырууга мамлекеттик кепилдиктерди камсыз кылуу боюнча чаралар жөнүндөгү жарлыкка кол койгон. Анын негизинде мектептерде мыйзамсыз акча чогулуп туга мектептердин алдында коомдук фонддорду түзүүгө тыюу салган. Ага жол берген мектеп директорлары жана мугалимдердин жоопкерчилиги каралары эскертилген. Парламенттин мурдагы депутаты Өмүрбек Бакиров 29 августтун кечинде Ош облустук милициясына сурак берип чыкты. Буга чейин ал өзүн милиция кызматкерлери алып кетип баратканын жана кайсы ишке байланыштуу чакырылганынан кабары жоктугун билдирген. Адвокат Назгүл Сүйүнбаева ал 2020 жылдагы шайлоодогу добуш сатып алуу ишинин негизи инде сурак бергенин жана коюлган айыптар менен макул эмес экендигин маалымдады. Айтымында айып коюлганы менен эч кандай далил жок. Ал эми БШК депутаттын добуш сатып алуусун 1,5 жылдан кийин гана айтып чыкканына мындайча түшүндүрмө берди. Соттун чечимин аткарууга милдеттүүбүз, себеби шарт менен барабыз. Азыр деле ошондой болуп атат. Ошондуктан туура айтып атасың, бул мыйзамда жок нерсе, шайлоо өткөндөн кийин барабыз деп ошол убакытта барабыз деп коштуз. Анан 1,5 жыл өткөндөн кийин кайра барабыз. Эми бул суроо менимче соттолго келсе туура болот дейм да. А биз болсо ошо сот чечимин аткарууга милдеттүүбүз. Сурак бүгүн 30 августта дагы уланат. Милиция бул боюнча комментарий бере элек. Эске салсак, БШК 26 августта Бакировду депутаттык мандатынан мөөнөтүнөн мурда ажыратып, күбөлүгүн жокко чыгарган. Бакиров мунун баарын Кемпробат келишиминде бийликке каршы чыкканына жана парламенттеги УКМК төрагасы Камшыбек Ташиев менен болгон чырга байланыштырып келет. Ноокат жолунун 13 чакырымына асфальт төшөлүп бүттү. Бул туурасында транспорт жана коммуникациялар министрлигинин маалымат кызматы билдирди. Ал эми министр Тилек Текебаев социалдык баракчасына видео жүктөп, ноокат жолу бүттү. Берилген тапшырманы өз убагында аткардык деп айтты. Тактай келгенде тамтыгы чыккан 50 чакырымда ашык жолдун 13 чакырымы гана бүткөнү белгилүү болду. Министр ушул тилке эң көйгөйлүү болуп жатат деп ишендирди. Мына бизге берилген тапшырманы коюп бере, ошол бүткөнгө чейин 1-чи сентябрга чейин бүтөсүң деп. Биз болсо ошол айткан берилген тапшырманы өз убагында аткардык. Мына биз эртең же 2030 күнгө кол кабыл бүтүрөбүз. Ага чейин мына знактарда коюп берет, разметкаларда баардыгы чыйып берет. Ош Баткен Разаков Унаа жолунун Ноокат районундагы тилкесин оңдоо иштери ушул жылдын март айында башталган. Мындан 40 күн мурун өкмөттүн жыйынында УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев эгер 31 августка чейин Ноокат жолу бүтпөсө Текебаев кызматтан алынарын айткан. Ноокат жолуну билесиз, э? 1 сентябрга чейин бүтүш керек. Ноокат жолу 1 сентябрга чейин бүтпөй турган болсо, 1 ай 10 күн убактыңыз калды. 11 күн. 1 ай 12 күн убактыңыз калды. Так, 31 августка чейин. 1 сентябрда арыз жазасыз.
Bilesiz ha, көп сүйлөшкөнбүз. Сиз Арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикириңизди калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Садыр Жапаров 29 августта Жалал-Абадта Барселона футбол академиясын ачты. Расмий аземге испаниялык Барселона футбол клубунун президенти Жоан Лапорта жана клубтун өкүлдөрү катышты. Ал эми интернет айдыгында Барсанын көрмандары футбол учурунда жана алган эмес оюнчулар тамактанып жатканда дагы чуркап келип жаткан тасмалар жайылууда. Дүйнө жүзүнө белгилүү клубтун Кыргызстанга келиши жана Барселона академиясынын ачылышы кыргызстандыктар үчүн чоң жаңылык болду көрүнөт. Аталган клубтун өлкөгө келишине камчыек Ташиевдин салымы чоң дейт Жапаров. Мен өзү футболчумун, бирок мушкерлер менен балбан күрөштүн фанатымын. Камчыек Кыдыршаевич өзү мушкер, бирок футболдун фанаты. Мына ушул академиянын Кыргызстанга келип калышына Камчыбек Кыдыршаевичтин салымы чоң. Барселонанын футбол академиясы Бишкекке дагы ачылат. Курулушка бүгүн капсула салынды. Ал эми кечинде Бишкектеги Дөлөн Өмүрзаков стадионунда Барселона клубу менен Азия легендалары беттешет. Азия легендалары командасында президент Садыр Жапаров дагы ойнойт. Анын мыкты футболчу экенин кече Ташиев Барсанын оюнчуларына эскерткен. Биздин урматтуу президентибиз Садыр Ожоевич өткөн жылы болгон футболдук беттешүүдө атактуу дарбазачы Ринат Досаевдин дарбазасына 2 гол киргизген. Ошон үчүн бул жагын эстеп коюңуздар. Рахмат. Баса Бишкекке салынган мезгил кутучасынан адаттагыдай эле олчойгон катаны таап чыгышты. Facebook социалдык тармагынын колдонуучусу Жылдыз Медералиева мезгил кутусу 2123 жылдын 30 августунда ачылсын деген жазууну жүктөдү. Ошондо имарат 120 жылдан кийин ачылабы? Дегеле президенттин атынан жазмалар кылым карата турган болдубу деген суроону койду. Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги Кыргызстанда TikTok социалдык тармагын жабуу чечимин кабыл алды. Маалыматта айтылгандай, маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигинин дарегине бир катар бейөкмөт уюмдардын TikTok социалдык тармагынын балдардын психикалык өнүгүүсүнө жана ден соолугуна тийгизген терс жана зыяндуу таасирине байланыштуу тынчсызданган кайрылуулар көбөйдү. Программа колдонуучуну кыска клиптердин виртуалдык дүйнөсүнө батырып, аларды көргөндөн кийин балдар айрым видеолорду кайталоого аракет кылышары, алардын айрымдарынын өмүрүнө коркунуч туудурары белгиленген. Мындан тышкары балдардын психикасы дагы эле туруксуз, ал жаңыдан калыптанып келе жатат жана мындай мазмун көз карандылыкты пайда кылып, жаш муундун эмоционалдык абалына терс таасирин тийгизүүдө. Көптөгөн кайрылууларды эске алуу менен жана жүргүзүлгөн мониторингдин негизинде Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги TikTok сервисин Кыргызстандын аймагында жайылтуу ишин токтотуу чечимин кабыл алды. Чечим Кыргыз Республикасынын мыйзамдарынын алкагында, андан ары ишке ашыруу үчүн өлкөнүн санариптик өнүктүрүү министрлигине жөнөтүлдү. Эске салсак, Кыргыз Республикасында биринчи жолу TikTok'ту жабуу идеясын былтыр сентябрда депутат Надира Нарматова айтып, муну өспүрүмдөргө карата зордук зомбулуктун көбөйүшү, дал ушул социалдык тармактын айынан болуп жатканы менен түшүндүргөн.
Üstüzdögü жылдын февраль айында Жогорку Кеңештин депутаты Шайлообек Атазов Кыргызстандагы TikTok социалдык тармагы жаш муундун идеологиясына терс багытка бура турган жаман көрүнүштөрдү көрсөтүп жатат деп жабууну талап кылган. TikTok деген нерсеге тыюу салган маселени уга карап көрүңүздөр жолдош генерал. Тиешелүү органдар менен уюмдар менен бийлик керек болсо аткаруу бийлиги менен биргелешип TikTok деген нерсени токтотуш керек социалдык сайттанчы. Ошо TikTok тартышып көрүнгөн кыска метраждуу көрүнүштөрдү окуяларды тартышып ушундай окуялар чыгып атат да. Көп өспүрүмдөрдүн арасындачы. TikTok'tun жаман жакка бурмалап атканы боюнча иш алып барбайсыздарбы? Эми уятко мындай көрүп туруп бул үй бүлө менен кантип көрүп атат. Анан кийин бул жерде биздин мамлекеттин улуттук баалуулуктар, улуттук саясаты да болуш керек да. Ошону карап аткан тармак эмне кылып атат? Башка өлкөлөрдө жокко бул TikTok'ту андай көрсөтө тургандар? Өзбекстан, Казакстан дегенде. Садыр Жапаров 29 августта элдик курултай өткөрүү жөнүндөгү жарлыкка кол койду. Документке ылайык келерки курултай ушул жылдын аягына 15 декабрга белгиленди. Жарлыктын негизинде жер-жерлерден 700 делегатты шайлоо курултайын өткөрүү регламентинин долбоорун даярдоо тапшырмасы берилди. Былтыр 25-26 ноябрда Бишкекте өткөн элдик курултай президенттин элдик курултайды чакыртуу жөнүндө жарлыгынын негизинде өткөн. Элдик курултай демилгеси Кыргызстанда көп жылдан бери айтылып, бирок аны мамлекеттик деңгээлде уюштурууга негиз берген жаңы мыйзам кабыл алына элек болчу. Чыгарылышты ушундай кабарлар топтому менен жыйынтыктайм. Биздин башка кабарларды жана берүүлөрдү Арча медиа баракчаларынан окуп көрүп туруңуз. Күнүңүз ийгиликтүү улансын.